Саламатсызбы? Сиз ыдык көрсөтүү түшүнүгү менен таанышсызбы? Ыдык көрсөтүү адамды кемсинткен, анын жеке чектерин бузган ар кандай кабыл алынгыс аракеттер. Бул көбүнчө аялдар жана кыздарга карата жасалган зомбулуктун түрү. Мисалы, денеге тийишүү, кармалоо, адепсиз сөздөр, же тамашалар, шылдыңдоо, артынан түшүү, аңдуу, шантаж, сексуалдык ыдык жана башка ушул өңдүү учурлар. Ыдык көрсөтүү дээрлик бардык жерде, жумушта, көчөдө же социалдык тармактарда болушу мүмкүн. Изилдөөлөргө караганда Кыргызстанда ар бир 4-чү аял жумуш ордунда жыныстык асууларга туш болот. Эгер сиз ыдыкка кабылсаңыз, сизде эч кандай күнөө жок экенин түшүнүңүз. Эгерде сиз адамдын жүрүм турумунан ыңгайсыз болсоңуз, аны дароо айтыңыз. Сизге жазган SMS билдирүүлөрүн скриншот кылып сактаңыз. Диктофонго жаздырып, видеого тартып алганга аракет кылыңыз. Жакындарыңызга айтып, жардам сурагандан коркпоңуз. Сиз мындай учурга кабылгансызбы? Пикир калтырыңыз.